Атың ким? Ренат. Фамилия? Жапаров. Канчанчы жылы туулгансың? 1997. Ренат, айтыңызчы, баягы видеодо сиз кичине ичиңизди кармап тургансыз, э? Ошол сизди кандай абалда, ошо ичиңиз ооруду, азыр ден соолугуңуз кандай? Абалда ошо тепкилегенден, ошо сотрудник жактарынан жаракат алгандан, ошо товар сыркаттан аябай катуу алгандан ушул жактан бияка алып келишкен. Кайсы жерде сабалдыңыз? Ошол жактан ДККМнын астынан автобуска байкем экөөбүз алып барып, апарганга чейин тепкилеп барышты. Анан ичинен да тепкилешти. Анан ар жактан аркы полицейскийдин автобусунан аяктан аяка ыргытышып, аяктан да сабашты. Азыр ден соолугуңуз кандай? Азыр ден соолук, кудайга шүгүр, жакшы эле. Бияка алып келип Сизге обследование кылдым. Кандай обследование болду, ошону айтып бериңизчи. Каяка бардыңыз, доктур көрдү, эмне, тиги сизге дары бердиби, эмне выписка болду, кандай? Бияктан скорый чакырды. Скорый менен барып, урологияга барып, полный обследование алып, УЗИге түшүп, дарылар жазып берди. Азыр ал акыбалым жакшы. Канча дары ичип атасыз? Азыр дарыны алып келип беришет, ошо списогун беришкен, берген. Дары иче элексизби ошондо? Бүгүн бардым да демек. А, бүгүн бардыңызбы? Бүгүн келип, скорый келип. Бүгүн 28-мартта бардыңыз, э? 28-мартта бардым. А ошо сиз 26сында кеч түшкөнсүз да, 26сы, 27си эмне болду? Мисалы, акыбалыңыз кандай болду? 27си ооруду, ошо заара кыла албай чыдап отурдум. Анан начальник өзү келип карап, чакыргыла деп, бүгүн чакыртып, скорый помощь менен барып, демек, урологияга барып, каратып, УЗИге түшүрүп. Азыр кандай анан ден соолугуңуз? Кудайга шүгүр, жакшы азыр, буюрса. Рентгенге түштү деп атабы ошондо? Рентгенге түштү. Анан кандай обследование жасашты? Ошо бөйрөктөрүн текшерди, ошо табарсыздарын текшерди. Жыйынтыгы чыктыбы ошо рентгенден? Жыйынтыгы чыкты, ошо кичине бар деди. Алар ошо дарылар менен дарылансаң болот. Ичинде эмне бар деди? Ошо Ошо эмне бар деди? Ичине эмне? Синяктар деди да, башында кичине синяктар бар экен, а так мындай. Ошо заключенияларын берди, жазды. Ооба, алардын ошо үй бүлөгө берейин да, дарыларды алып берсин деп. Болот, рахмат. Ооба. Сиздер да ошол күнү түштүңөрбү? Иә. Ооба, түшкөнбүз ошол күнү. А башка токмок жерлер барбы? Жок. Жокпу? Жок, ден соолугум жакшы, жакшы карап чыгып. Прогулкада эки маал алып чыгып атам. Сиз дагы, э? Сиз дагы? Ооба, үчөөбүз.